Могу биримдик деп келдик эле бул жака, офиске. Какой-то Чуй эмне деп турат, Панфилова депти. Анан бизге деген айтышкан булар деген, ооба, регистрация кылгыла, 1000 сомдон беребиз деген. Анан эжелер деген келгенбиз бияка, бешөө болуп келсек, даже бизди жеткизген да киши жок. Даже 1000 сом бермек турсун, жеткизген да киши жок. Биримдик, мына булардын офиси ушул. Булар уже эмтен алдашат адамдарды. Алып келгенде кыйын, анан алып кеткенде жеткизген киши жок. Бизди регистрация кылган бул бала, а кайра жеткизе албайт. 1000 сомдон беребиз дешкен. Телефонумду ала албайсың, телефонума тие албайсың. Кайра телефонду талашып атышат, чыга албайм мен. Ушул жерге алып келип регистрация кылгансыңар, ушул жерде болобуз. Джонни деген алып келген. А Джонни келгичекти сен эмне бизди анда регистрация кылдың? Сен эмне биз келгенде Джонни келсин деген жоксуң? Джонни менен алып келип келиш керек болчу сиздер менен. А эмне үчүн сен биз келгенде киргизбей кой, Джонни менен келишиң керек болчу? А эмне үчүн сиз тиги Джонни жок келдиңер деп киргизбей койбойт белең? Сиздер менен Джонни сүйлөшпөдү? Ошол Джонни менен сүйлөшүп. Жок, биз ушул жерден күтөбүз Джоннини. Күтүңүз анда. Ушул жерден жок, офистин ичинен күтөбүз. Кайра бизди чакырып Тиешем жок. чакырып, регистрация кылганча сылык мамиле кылышкан. Регистрация кылып, паспортубузду алгандан кийин азыркыдай болуп эшикке чыккыла деп атышат.